Cuma cintiği kursatu seferde salmatsızdır ve alğaç kıskaça türmükü nazar salıngızdır. Göz karandısıdıkı 30 yıl. Ötkön Cuma'nın başında Egemendirk Mayramı çoğun saltanat bilen belgilendi. 29 Ağustos günü tün içinde Batken şarındağı Borborduk bazardan iri ört çıkıp, işkerler çıkımğa uçıradı. 4 sentyabr günü Tüştük 2021 birgeleşken komandalık ştaptık jana mobilizasyalık maşığısı jıyıntaldı. Bizdin tando COVID-siz jaşo. Mana ушундай аталыштагы акция өткөн жуманын соңунда старт алды. 10 күн аралыгында облустун бардык аймагында уюштурулат. Түштүк 2021 биргелешкен командалык штаттык жана мобилизациялык машыгуусу 4 сентябрда жыйынтыкталды. 3 күнгө созулуп аскердик, мамлекеттик жана жергиликтүү бийликтин чукул кырдаалга даярдыгын текшерүү максатын көздөйт. Машыгуу Баткенден сырткары Ош облусунда өттү. Иш-чарага Коргоо министрлигинин, Ички иштер министрлигинин, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жана улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин чек ара кызматынан кызматкерлери катышты. Түштүк 2021 биргелешкен командалык штаптык жана мобилизациялык машыгуусу аягына чыкты. Машыгуу учурунда душман тараптан кол салуу болгон учурда ага каршы куралдуу күчтөрдүн күжүрмөн аракеттери, жарандарды эвакуациялоо сыяктуу эпизоддор көрсөтүлдү. Мында сырткары да куралданган күч кызматкерлердин чек арага жайгашып, ок атууга даяр туруусу, куралдуу техникалар тартылып, чек араларды бекемдөө иш-аракеттери да чагылдырылды. Мына ушундай техникалык эпизоддор коштолгон машыгуу жогорку деңгээлде өттү. Белгиленген аймакка жетүү менен чекара кызматы менен биргелик. Жыйынтыкто Аземине Кыргыз Республикасынын коргоо министри генерал-майор Талайбек Өмүралиев, президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев, Баткен шаарынын мэри Имамназар Бурканов менен кошо республиканын укук коргоо жана башка ошондой эле түштүк 2021 машыгуусунун түздөн-түз катышуучулары катышты. Эми ойлойм ушул учениябыз ийгиликтүү өтүп жатат деп баарыңарды Биринчиден дарыңарга чоң ыраазычылыгымды билдирем. Анткени ушул стойдо туруп мына силер менен учурашканда, силерди куттуктаганда мен ойлодум ушул жерде жөн эле бир баягы орусча айтканда регулярный войска тургандай болуп депчи. Бирок биздин мына өзүбүздүн эле жигиттерибиз армияда көбүңөр кызмат кылгансыңар, бирок көбүңөр деле кызмат кылган эмессиңер. Мына ушундай туруп, ушундай бир чевердүүлүктү көрсөткөнүңөргө чоң рахмат. Коомдук жарандар, ушул эр жигиттер, биз дайыма мамлекетти коргойбуз, чек араны коргойбуз деген эр жигиттер бүгүнкү күндө бул машыгууда көптөгөн өзүнө бир мындай чоң сабак алды деп эсептеймин. Ошондуктан баарыңыздарды бүгүнкү машыгууну ийгиликтүү аяктооңуздар менен куттуктап кетем. İşçaranın жүрүшүндө жетекчилер талаадагы окутуу жайлары менен таанышып чыгышты. Анда министр Талайбек Өмүралиев аскерлерге кеп кеңештерин айтып, техникалар тууралуу толук маалымат берди. Вот она где тут так должен стоять. Есть. Потом гусеница чыкканда бир так туруп. Эвакуация болгондорду, да. Там уже классты уюштурганбыз. Бүгүнкү батальонду ушул жерде окутуп даярдын резервин батальонду обучениясы. Ижай. Көрдүңүздөр? Мен тамакты берип туруп ушинтип, мына, хорошо, молодец. Ошентип туруп үйрөткөм кол менен. Машыгуу талаасында конокторго Искубар аталышындагы кызматтык ит тааныштырылды. Анын өзгөчөлүгү 2 миллиондон ашык жит билип, үйрөтүлгөн эрежелерди унутуусу кыйын. 2 миллионго чейин житти айырмалай билет. Адамдан 10 миң эсе сезимтал. Жыйынтыкталуу аземинде коргоо министри Өмүралиев, президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев катышуучуларга ыраазычылык билдиришти. Ошону менен катар түштүк 2021 биргелешкен командалык штаптык жана мобилизациялык машыгуусунда активдүү катышып, кесипкөйлүгү жана чеберчилиги үчүн күч кызматкерлери жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү сыйланды. Баткен облусу боюнча башкармалыгынын башчысынын орун басары
Мекенди кайтарууга дайым шай турган мобилизациялык аскерлерге акы төлөнөт, бирок бул аз деп түшүндүрөт коргоо министри Өмүралиев. Анын айтымында акыркы изилдөөлөрдүн натыйжасында аскерлерге төлөнүүчү акыны көбөйтүү муктаждыгы бар. Мындан улам мобилизациялык машыгуу жыйынтыкталган соң бул маселе боюнча тиешелүү жетекчиликке сунуш берилет. Жанакы изилдөө боюнча дагы айтпадым көп сунуштар болот депчи, закондорду оңдогонго ушул мобилизация боюнча, баягы ЧС боюнча анан мына ушул эле ушул балдардын айлык майланасын же бир баягы кызыктары кыла турган бир стимулировать эте турган бир нерселерди ойлоп чыгарып ушул балдарга тартууларыбыз керек да. Жок, мына ушул учение бүткөндөн кийин бир бүт баарын анализдеп туруп беребиз да. Түштүк 2021 биргелешкен командалык штабтык жана мобилизациялык машыгуусу ийгиликтүү жыйынтыкталып, Кыргыз Республикасынын гимни менен аяктады. Программабызды улантабыз. 29 август күнү Баткен шаарындагы өрт дүкөндөрдү жана борбордук базардагы 2 кабаттуу кеңсени жалмады. Өрт электр чубалгаларынан чыкканын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткендеги башкармалыгы маалымдайт. Телсиз жоодон бир нече ишкерлер зыянга учураган. Бактыга жараша өрттөн жараат алгандар болгон эмес. Баткен шаарындагы борбордук базардын чет жанынан өрт чыгууда өзүңүздөр көргөндөй бул жайда өзгөчө кырдаалдар министрлигине жана жөнөкөй жарандар тартылган суу ташып атайын өрттү өчүрүү иштери жүрүп жатат. Өрттү өчүрүүгө атайын өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 3 унаасы тартылган. Өрт өчүрүү кызматына жай тургундар да кол кабыш кылып, чакалар менен өз алдынча өчүрүп жатты. Жалынга жакын жайгашкан күркөлөрдүн ээлери кооптонуп, тездик менен товарларын алып чыгуунун аракетин көрдү. Ээлдердин бардык колудан келген эл жардам кылып атат, даштык бар кылып атат азырга чейин. Менен базарда иштейт эле, мен эн деле пожарныйдан мурун мен келдим. Мен келдим, пожарный келди. Эки базарны катары менен келди, бирок токтободу да. Товарыңыз күйүп кеткен жокпу? Жок, мен базарда жөн эле иштеймин. Жок, менден мага жеткенде өчүрдүлөр. Мага жеткенде өчүрдүлөр. Жалып болуп келесиң да, граждан. Мындай от болгондо мен биринчи жолу көрдүм да, мындайды биз көргөн эмеспиз да ошо. Анан техника бесип алсын сиздер. Жок да, мына электр эмедечи магазиндердин ичинде. Шонун аркасынан чыкты да, башка иш эмеде жок. Успет эткенибизди алып чыктык, успет этпегенибизди турат. Тилсиз жоо тууралуу УКМге 29 август күнү саат 20:52 чамасында Нургазиев көчөсүндөгү борбордук базарда дүкөндөн өрт чыкканы тууралуу маалымат түшкөн. Окуя болгон жерге бир нече өрт өчүрүү бригадасы жана атайын техникасы тартылган. Шаардык УКМдин унаалары жетишпей, чет жактагы айыл өкмөттөрдөн кошумча суу унаалары чакырылган. Баткен шаарындагы бир нече дүкөндөрдү жалмаган өрт саат 23:00 чамасында чектөөгө алынды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери толук өчүрүү аракетин дагы да көрүп жатат. Нөл 3:54 толугу менен өрт өчүрүлгөн. Азыр өрттүн кесепеттери, зыяндары такталууда. Бүгүнкү күндө 5 дүкөн, 1 сех парда тигүүчү, анан ошо базардын административдик имараты өрттөнгөн. Болжол менен азырынча 550 м² квадрат түзөт. Бул жерде өрт коопсуздук талаптарына такыр эле жооп бербейт. Себеби кирип чыгуучу жолдор, курулма имараттардын эмелери синиптерге жооп бербейт. Соодагер Токтобай Сайдиев өрттөлгөн дүкөндөрдүн биринин ээси, ал кошуна күркөдөн өрт чыгып биздин дүкөнгө жеткен дейт. Ичинде тазалык каражаттары жана кийин кече болгон дейт. Жалпылап айтканда 11 миллион сомдон ашуун зыянга учурап, банктан алган насыясын кантип төлөөрүн билбей айласы кетип турган кези. Товарыбызды алып чыгайлы эле десек, мындай отко эч ким барып жолай элген жок. Канча сомдуктан чыгым бар бул жерде? Бул жерде чыгымым общий товарым 8 миллион эле, андан кийин дагы кошулгандары менен общий 11 миллиондук товар эле. Банктан кредит бар эле. Товарды карызга алып келебиз. Карыздарыбыз эле чалып баштады, эмне болду деп.
Баткен облусунун башчысы Абдикарым Алимбаев жана тиешелүү жетекчилер өрт чыккан борбордук базарга барды. Алар күйүп кеткен дүкөндөрдү көрүп, өрт коопсуздугу сакталбаганын айтышты. Ошол эле учурда Баткен облусунун башчысы Алимбаев базарды шаар четине чыгаруу керектигин кесе айтты. Ошон менен катар калк көп жайгашкан жайда май куюучу жай мыйзамсыз турганын айтып, тез арада чечүүнү тапшырды. Жесткий форме. Албетте мыйзамды биз сактайбыз. Жесткий форме кылбасаңыздар болот. Анан могул жерде заправка турат, молчу. Кандай болду? Прямо шаардын ортосунда жиш жаш жайланышкан жерде бул заправка болуп калган. Муну да чыгарыш керек да. Ким уруксат берди? Ким буну иштетип жатат? А таң калыштуу да, мисалы үчүн базар өтө жиш жаш жайланган жерде заправка турат мисалы үчүн. Баткен шаарынын мэри Имамназар Бурханов буга чейин базарды жылдыруу аракети көрүлүп, жер бөлүнгөнүн ырастайт, бирок жеке кызыкчылыктан улам соодагерлер азыркы ордунан жылган эмес. Кала башчысы бул маселе боюнча дагы иштей турганын айтты. Тура таш участкасында булагында аябай чоң жерди бөлүп берилген да, шаар чыксын деп. Бул контейнерлерди койгон убагында аябай көп болуп, эч ким чыкпады да, барбады. Бул кээ бир адамдардын кызыкчылыгы үчүн эле чыкпай калды да. Мурдагы ошол жерге жаңы жерге ошол жаңы базар чыга турган жерге. Мен мына өзүңүздөргө маалым көрүп турасыздар. Биз аракет кылып шаарга шаардын сыртынан участок бөлүп берейик. Базар комдору менен сүйлөшөйүк. Мүмкүн болсо чыгарыштын аракетин жасайбыз да. Жыл башынан бери облус боюнча 70 өрт кырсыгы катталган. Акыркы болуп катталган базардагы өрттүн чыгымы такталып жатат. Азыркы тапта күйгөн аймак күч кызматкерлеринин коргоосуна алынып, тиешелүү экспертиза иштери жүрүп жатат. Экинчи сентябрь күнү Баткен шаарында коронавирус илдетине каршы эмдөөгө өндөгөн облустук акция тарталды. Катышуучулар ковидсиз жашоо, стоп коронавирус, COVID-19га жер жүзүндө орун жок аталыштарда түрдүү лозунг чакырыктар менен жөө жүрүшкө чыгышты. Аталган акция 10 күн бою облустун бардык район шаарларында улантылат. Темага кабарчыбыз Бактыгүл Мирадилова кенен токтолот. Тез жардам унаасында коронавируска каршы вакцина алууга чакырып келе жаткан Баткен районунун акиминин орун басары Кишимжан Кадырова ал жеңин түрүп бул ишке өзү аралашууну туура көргөн. Буга себеп жарандар эмдөө боюнча жалган маалыматтарга ишенип вакцина албай жатканына кейит. Мен бул акцияны кайдыгер карабастан, ага көңүл кош мамиле кылбастан облустук жетекчилик менен биргеликте бүгүнкү өткөрүлүп жаткан старт алган акцияда өзүм ошол элге жетпей калбасын, эл укпай калбасын, жөн эле өтүп кетип калбайлы дегендей бир максат менен ошол тез жардам унаасына чыгып алып, ошонун микрофонун пайдаланып, элге вакцина алуунун, вакцина берүүнүн жана ошонун пайдалуулугун, терс таасирлеринин жоктугун, фейк материалдардын жалгандыгы жөнүндө жаным күйүп бышып, ушу 45 мүнөттөн бери саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин буйругуна ылайык, ак халатчандар 10 күндүк акцияга чогулду. Алардын максаты жарандарды вакцина алууга активдүүлүгү жогорулатууга чакыруу, дарыгерлер эмдөө иши мыкты жүрсө, оруну жеңүү жана мындан ары тездик менен жайылуусун алдын алат. Азыркы күндө биз жалпы элибиздин дагы ушул вакцинациядан өтүшүн каалайт элек. Себеби коллективдүү вакцинация болгондо бул элдердин арасындагы баягы иммунитеттин пайда болушуна жана элдердин арасында оорунун жугуп жуктуруу жолдоруна мындай бөгөт кое алат да. Ошон үчүн биз жалпы элибизди ушул акциянын алкагында келип активдүү ушул акцияга катышып беришин суранабыз. Медициналык кызматкер катары жалпы элге кайрылып кетет элем. Иш чарага президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Жаныбек Исаков жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, медицина кызматкерлери, райондук жана шаардык мекеме ишканалардын кызматкерлери катышты. Урматтуу акциянын катышуучулары, бүгүнкү уюштурулуп жаткан акциянын да максаты ушул: элге вакцинанын зыяндуу эместигин, пайдалуулугун, вакцинаны алуу менен жакындарыңыздардын, өзүңүздөрдүн өмүрүңүздөргө кам көрүү,
коомчулукка салым кошу деп түшүнөм. Баткен шаарында Кытайдын Синофарм вакцинасы колдонулуп жатат. Анын курамында зыяндуу заттар жок жана эл аралык деңгээлдеги талапка жооп берет. Сактоо тартиби да жогорку деңгээлде каралганын ишенимдүү түрдө саламаттыкты сактоо тармагынын координатору Арзибек Бөрүбаев айтып берди. Бул жерде мусулман өлкөлөрү да ушул вакцинаны колдонот. Ошондуктан биз бул жерде эч кандай биздин мусулман динибизге аралаштырыштын вакцинанын кереги жок. Эч кандай ошондуктан биз инактивдештирилген деп отпайбызбы? Ошондуктан биздин организм эч кандай зыяндуулугу жок да. Ошон үчүн биз толук кандуу колдонсок болот. Буга чейин бир эле бул вакцина эмес, биз башка балдарга о вакциналарды бардык вакциналарды биз толук кандуу колдонуп келебиз. Бул эми эл арасында жанакы вакциналарга туура эмес маалыматтар кеткендиктен биз ушундай колдонуп атабыз. Мен ойлойм эч кандай бир организмге зыяндуулугу жок. Акция катышуучуларынын жүрүшү облустун администрациясынан баштап борбордук базарларга чейин жетти. Мында эмдөө алууга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, маалымат баракчалары таратылды. Ал эми акыркы суткада жалпы өлкө боюнча 14984 киши эмдөөдөн өттү. Республикалык штабтын маалыматына ылайык 2 сентябрга карата COVID-19га каршы вакцинанын биринчи дозасын 685 миңден ашуун адам алган. Өткөн аптанын башында эгемендүүлүктүн 30 жылдык майрамы Баткенде өзгөчө шаң менен белгиленди. Облус борборунда эгемендүүлүк күнүнө карата уюштурулган майрамдык салтанат жылдагыдан өзгөчөлөнүп, спорттук иш-чара менен башталды. Анда кыргыздын улуттук оюндарынын түрлөрү уюштурулуп, спорт сүйүүчүлөрү күч сынашты. Көз карандысыздыктын майрамы кандай өттү? Кийинки сюжетте. Майрамдык салтанатка карата уюштурулган спорттук иш-чарага облус башчысы Абдикарим Алимбаев баштаган жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, мекеме ишканалардын жетекчилери да күбө болду. Спорт сүйүүчүлөрүнө ийгилик каалап, күчтүүлөрдүн жеңишти камсыз кылаарына ишеним билдирди. Дагы бир окуп коебуз. 35 болду. Буга чейин күрөшкөндөй тойлордо гана күрөшүп жүргөм. Ага чейин мына өзүм футбол ойноп эле жүрөм, футболдун аркасында. Тойлордо келип күрөшүп, бүгүн күрөш болгонун угуп, ошо чек билгем азыр. Тандаштар аябай күчтүү. Бул задырдын кара булактын палуандары менен күрөштүм. Төрт палуан менен күрөштүм. Ал эми облустагы спортчулар эгемендүүлүккө арналган спорттук иш-чарада таяк тартыш, күрөш, аркан тартыш, таш көтөрүш, шахмат боюнча мелдешти. Буга чейин да бул тармакта ийгиликтерди багындырууга жетишкен. Спорттун 6 түрүнүн иш-чаралар уюштурулган, спорттук иш-чаралар. Бүгүнкү күндө элдер келип, алар катышып атат. Кыргыздын улуттук күрөшү, анан кийин таш көтөрүү, таяк тартыш боюнча аркан тартуу, анан теннис, шахмат оюндары бүгүнкү күндө борбордук стадиондо Баткен шаарында өтүп жатат. Көз карандысыздыктын майрамына арналган айыл чарба жана өнөр жай жарманкеси менен улантылды. Облустун 3 районунан кол өнөрчүлөр келип өздөрүнүн эмгектерин койгон. Аны менен катарлаш айыл чарба продукцияларын көрүүгө болот. Өзгөчө баса белгиленүүчү Баткен бренди болгон өрүктүн түрү жарманкеде орун алды. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Акылбек Жапаров, Жогорку кеңештин депутаты Айнура Аскарова, Жогорку кеңештин басма сөз катчысы Индира Куралбекова жана президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев баштаган айыл чарба жана өнөр жай көргөзмө жарманкесинде өрүктүн түрү жана андагы жасалган азыктар менен таанышып, даам татышты. Облустун 3 районунан өзгөчөлүктөр жарманкеде көрсөтүлдү. Алсак Кадамжай районунун мөмө жемиштери, Лейлек районунун атагы алыска кеткен лейлек килимдери, Баткен районунун күрүчү жана консервацияланган азыктары көрсөтүлдү. Күрүчтөн жасалган тамактын түрлөрүн жасап келдик. Буяк соку, соку ташы, шалы, күрүч боткосу, ашкабак боткосу. Шулардын бардыгы өзүбүздө жасалат, өзүбүз жөндүрөбүз күрүштү, сокуну жанчып, шалылап, бардыгын даярдап өзүбүз жөндүрөбүз. Жалдарын желпип жайлоо желдерине. Мындагы жарманкеден соң майрамдык салтанаттын расмий бөлүгү башталды. Алгач Баткен шаарынын мэри Имамназар Бурханов сөз сүйлөп, ачып берди. Кыргыз Республикасынын гимни жаңырды. Андай эмес, Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына арналган майрамдын салтанаттуу бөлүгүн ачып деп жарыялаймын.
Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Акылбек Жапаров жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү бир катар жетекчилер тарыхый майрам менен куттуктады. Бүгүн элибиз үчүн өзгөчө күн. 1991 жылы тарыхтын жаңы барагы ачылып, заманбап жаңы Кыргызстандын доору башталган. Бул күн терең символикалык майрам. Миңдеген жылдары басып өткөн кыргыз эли тагдырдын кыйынчылыктарына туруштук берип, бүгүн жаңы ой, жаңы максат менен жаңы турмуш куруп жатабыз. Өлкөбүздүн эгемендүүлүк алган күнүнүн 30 жылдыгы менен Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич Жапаровдун атынан жана жеке өзүмдүн атынан чын дилимден куттуктаймын. Бул күн элибиз, мамлекетибиз үчүн эң ыйык, эң улуу күн, улуу салтанат. Элибиз көптөн күтүп эңсеп келген үмүтү, тилеги, мүдөөсү ишке ашкан, эркиндикке жеткен күн. Ар бир үйдөн ынтымак, ырыскы кетпесин, дасторкондо молчулук болсун, жерге бизде тынчтык орносун, эгемендүүлүктүн желеги түбөлүктүү болсун. Эң ардактуу кесиптин ээлери экендиги далилдешти. Салтанат облус аймагындагы мекеме ишканалардын параттык жүрүшү менен улантылды. Медицина кызматкерлери, спортчулар, билим берүү мекемелеринин кызматкерлери, жергиликтүү бийлик органдары, банк кызматкерлери, укук коргоо органдары жана башка мекемелердин кызматкерлери болуп, жалпысынан 38 ишкана катышты. Ар бир мекеме өзүнө тиешелүү техникасы менен параттык жүрүшкө чыкса, айыл аймактар кыргыздын каада салтын чагылдырып өттү. Майрамдык маанай жакшы. Бүгүн мына биздин Баткен областында эгемендүүлүктүн 30 жылдык майрамы өтүп жатат. Мен бардык Баткен областынын тургундарын майрам менен куттуктаймын. Ден соолук, үй бүлөлөрүнө тынчтык. Баткен областык үй бүлөлүк медицина борбордун атынан куттуктайм. Салтанат концерттик программа менен коштолду. Жергиликтүү жана республикалык таланттардын коштоосунда майрамдык маанай тартууланды. Майрамдык маанай укмуш сонун, анткени ушунча эл келип, ушундай сонун атмосфера болуп атат. Кудай буюрса, азыр биз дагы толкунданып, ушундай чоң жоопкерчилик менен элдин асына чыгып, бүгүнкү сонун майрамды куттуктоо алдында турабыз. Айым эле эгемендүүлүгүбүз түбөлүктүү болсун. Эч качан жаман күндөрдү, жаманчылыктарды көрбөйлү, бир гана жакшы күндөрдүн үстүндө жолугуп жүргөндү жараткан жалпыбызга насип эткен болсун. Майрамыңыздар менен, Баткен! Бүгүн буюрса, мына ошол Борбор калабыздан чыгармачыл жамааттар менен атайын ошол эгемендүүлүктүн 30 жылдыгы деп Баткен жергесине, Баткен шаарына келип отурабыз. Урматтуу Баткен элим, дайым ушундай кайратман, намыскөй элим, жерим деп күйгөн баатыр элден боло бериңиздер, мен тилектешмин. Даталуу күн майрамдык салют менен жыйынтыкталды. Белгилей кетсек, эгемендүүлүк майрамы облустун бардык район шаарларында жогорку уюшкандыкта белгиленди. Уза бара жаткан жуманын соңунда Кызылкая шаарында 3 көчөгө асфальт төшөө иштери аяктады. Муну менен жергиликтүү жашоочулардын социалдык муктаждыктары аз да болсо чечилип, ыңгайлуулук жаралды. Муну менен катар бир катар объекттер пайдаланууга берилди. Атап айтсак, заманбап мал союучу жай куурулган. Шаарды ар тараптан өнүктүрүүгө кандай аракеттер көрүлүп жатат? Аймактык кабарчыбыз Алтынай Шабиденова кеп кылат. Кызылкыйык шаарына караштуу караван аймактык башкармалыгындагы көчө буга чейин жашоочуларга ыңгайсыздыктарды жаратып келген. Анткени жаан жааган учурда ылай баткак болсо жай кысым чаң көтөрүлүп, жергиликтүүлөрдүн нааразычылыгын жараткан. Эми мынтип жолго асфальт төшөлүп, көйгөй артта калды. Ушу көп жылдан бери ушул көчөбүз жаман кыйын акыбалда, чаң, жүрүшкө мүмкүнчүлүк жок эле. Мына проектти жазып өткөрүшүп, ошол мэриянын жардамы менен, депутаттардын жардамы менен ушул көчөбүздү быйыл отчетке келген экен, ушул асфальтты кылуучу берди. Мага баардыгына рахмат айтабыз.
Atılgan aymaktık başkarmalıkta 715 metr uzunduktağı bir köçü jağıdan bütkörülgün. Автоуна жүрүүчү бөлүгү 5 метр. Тендер аркылуу Тасеко жоопкерчилиги чектелген коому тарабынан баасы 3 362 765 сомго бүткөрүлдү. Түрткү берүүчү гранттын эсебинен 2 550 605 сом. Ал эми жергиликтүү бюджеттин эсебинен 812 600 сом бөлүнгөн. Жергиликтүү бийлик тарабынан шаардын дагы бир ички жолго асфальт басылып, заманбап шартка ыңгайлаштырылды. Тагырагы Ленин жана Молодёжная көчөлөрүнүн ортосундагы ички кварталдык жол бүткөрүлдү. Узундугу 340 метрди түзөт. Коопсуздук маселеси да эске алынып, бордюр жана латоктору менен курулган. Түрткү берүүчү гранттан жана шаардык казынадан акча ажыратылган. Шаар бийлигинин бирден бир милдеттеринин бири жол куруу боюнча жолдор тазалоо, тазалыкты колго алуу, жарыктандыруу окшоган маселелерди биз негизинен өзүбүз милдеттерибиз деп эсептейбиз. Көп жылдардан бери толук бүткөрүлбөй, каралбай калган шаардын Молодёжная көчөсүнө да быйылкы жылда асфальтталып, жаңыланды. Шаардагы үч көчө биринин артынан бири бүткөрүлүп, шаар тургундары үчүн кубанычтуу кабар болду. Бүгүнкү күндө ошо жергиликтүү бюджеттен түрткү берүүчү гранттан шаардын ичиндеги жолдор бүткөрүлдү. Бул да болсо биздин элибизге шарт түзүү максатында шаардын ичиндеги ушу жолдорубузду жакшы бир ретке келтирүү максатында ушундай иштер болуп атат. Шаарда заманбап мал союлуучу жайдын жоктугу маселе болуп, жергиликтүү бийлик ишкерлер менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн. Ага ылайык бардык шарты бар мал союлуучу имаратты курууга жер ажыратылып, чакан ишкана курулган. Сапаттуу адалетти тартылып, мындай ден соолугуңа зыян келтирбей турган жакшы сапат менен этти чыгарыш максатында элге коркунуч пайда болбой турган негизинде бир элге кызмат кылайлы деген максатында ушулду салдым эле. Азыр эми биздин заманыбыз ушуну талап этет экен. Кызыл Кыя шаарында акыркы жылдары негизги көчөлөргө көңүл бурулуп асфальтталган. Эми алдыда калган көчөлөргө шагыл төшөө иштери турат. Өткөн жуманын маанилүү кабарлары мына ушулар болду. Вирустук илдетти жугузуп албоо үчүн коюлган санитардык талапты аткарып, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүңүз. Эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын.